Сөзү Туяк ырчыныкы. «Балалыгым калган жер». Аткаруучу Эльмира Тажиева. Мен айтпасам, ким айтат кумдун бийик төрлөрүн, күн тиреген арчасын, жери жайнаган гүлдөрүн, караматы ушу деп каймактап жаткан дүйнөнүн? Кыйла жерди кыдырдым, кум ичиндей көркөмдүү жер сулуусун көрбөдүм, карагаты жайнаган тер сулуусун көрбөдүм. Улары тоодон ышкырат, ай, кийиги жуушап бышкырат, күнгөйүндө жаз ойноп, тескейинде кыш турат. Караң жаңжал ичинде кекилиги сайраган, кундуз кайыр кийик от, кымыздыгы жайнаган, көбүрөгөнү көңүлдөн капалыкты айдаган. Эй, бейиштей болуп тим жатат мемиреп бейпил айланаң, көгүлжүм көгүш асманын көзүнү кысып арбаган. Өлүп калсаң, кокустан тирилсем деп ойлойсуң, ай, ушул жерде кайрадан. Кандуу булак, кашка суу жайылса, малың жайраган, жел белестин шамалы күн түн бетин аймаган. Ат чабардын белине ашык болгон кыйладам. Балалыгың калган жер, оозуман каймак тамган жер, козу булакты кайтарып, ай, койнунан кубат алган жер. Ак таш менен кара таш төрдү айтпасаң болобу, бетегелүү жаргылчак, ай, ырды айтпасаң болобу, кызытып турган ышкымдын, ай, ырдын кенин тапканмын. Кайнар булак жанында сырдашып бирге жатканмын, оозумду ачсам, төгүлгөн ойдун кенин тапканмын. Оюн зоокто ырдабай, ордолуу болгон калкыма ого бетер жакканмын. Сай сайда аккан булактын шылдырынан алганмын, асмандагы жылдыздын шыңгырынан алганмын. Ошон үчүн туяктын таңдайынан чаң чыгат. Куюлушкан ырынан алоолонгон шам чыгат, гүрпүлдөгөн дайрадай кирип турган кезегим, эртең менен болорун, ай, билип турган кезегим. Эр азамат болгон жер, эргип ырлар келген жер, жылаң аяк жүгүрүп, ай, маңдалаган терген жер, майда барат болбо деп маслихатын берген жер, окторулган дайрадай оргуп турган кезегим. Ой, обурагың обдулубай зар болуп турган кезегим. Жалал Абад, Канабат жердин баарын кыдырдым, ичкиликтин аралабай элдин баарын кыдырдым. Көрдүм барып өзгөндү, күрүчтөй төктүм сөздөрдү, кирип келип эшиктен, ай, ырдаган ырым эшиткен адамдын жүзү өзгөрдү. Чырактай күйүп жарк эттиң, ай, уктап жаткан көздөрү. Коконго барып ырдагам, кара көз сулуу кыздардын, ай, кызматын көрүп жыргагам. Ош биримди ырдагам, оймок өз кыздардын, ай, оюнун көрүп жыргагам. Оңго солго барганмын, ай, ооматым келип турганда, топ жыйынды жарганмын, анжыянга барганмын, ай, ар кошкон элдин ичинде акындар менен айтышып, абирди жеңип алганмын.